Саламатсыздарбы, Фаберлик компаниясынын консультанттары! Сиздерге мен азыр өзүңүздөрдүн кабинетиңиздерге кирип, заказ жазышты көрсөтүп беремин. Биринчиден, биз Фаберликтин сайтын жазып алабыз. Мына, чыкты. Чыккандан соң биз бул жерде «Вход для консультантов» дегенди көрүп жатабыз, басабыз. Баскандан кийин ар бириңиздердин өзүңүздөрдүн бул жерде «Введите номер консультанта» деген жерге өзүңүздөрдүн номериңиздерди жазасыздар. Меники бул жерде сакталып калган. Жазган соң паролуңуздарды жазасыздар, «Войти» дегенди басабыз. Мына, сиздердин кабинетиңиздер. Киргенден кийин бизде бул жерде оң жакта, баш жагында «Оформить заказ» дегенди көрүп турабыз. «Оформить заказды» биз басканда бул жерде варианттар чыгат: каталог, флеш каталог, быстрый заказ. Азыр каталог аркылуу заказ беришти көрсөтүп берем. Бул каталогдун эмнеси жакшы? Көбүнчө бул интернет магазинге окшогон. Колуңуздарда каталог жок болсо, силерге парфюм керек болсо, парфюмду басабыз, косметика керек болсо, косметиканы басабыз. Бул жерде макияжга тиешелүү нерселер бизде карап туруп, мисалы үчүн, мага азыр тушь керек болуп атат дейин, «Для глаз» дегенди басам. Басканда бул жерде мага бул жерде «Революционный объем» деген тушь аябай жагат. Бул тушь боюнча сиздер маалымат алгыңыздар келсе, сүрөттү басабыз. Эгерде маалымат керек жок болсо, бизде «Добавить заказ» басабыз. Азыр бизге кичине бир аз маалымат керек болуп жатат. Бул жерде эки жолу бастык. Баскан соң бул жерде тушь боюнча кыскача маалыматтар жазылган, кандай колдонуш керек, бул жерде отзывдар жазылган. Мисалы, кааласаңыздар, бул жерге кирип, отзывдарды окуп чыксаңыздар болот. Ар бир товардын астында ушундай отзывдары менен болот. Мисалы үчүн, мен бул тушту экөөнү тандадым. Количествосун сиздер бул жерден көбөйтүп, азайтсаңыздар болот. «Добавить заказ». Мына, достор, көрүп турасыздар, бул жерде корзинкада бизде эки товар пайда болуп калды. 442 сом. Демек, бул жерде 221ден болгондо экөө 442 сом. Баллы ар бир тушка 2,21 балл берет экен. Бул биринчи вариант менен заказ жазуу болду. Кийинки вариант бизде флеш каталог. Флеш каталогду ачканыбызда биз эки каталогду көрөбүз. Бул каталогдун экөөсү эмнеси жакшы? Мисалы үчүн, бааларды салыштырсаңыздар болот бири бири менен да. Бул деген кадимкидей эле каталогдун виртуалдуу каталогу. Эгерде колуңуздарда каталог жок болсо, ушул вариант аябай ыңгайлуу. Каталогдун асты жагында бизде флеш каталог жана «Скачать» деген бар. Эгерде сиздер көчүрүп алам десеңиздер, «Скачать» басасыздар же дароо эле заказ жазам десеңиздер, флеш каталогду басат экенбиз. Андан соң биз ачкандан кийин бул жерде 268 барактан турат бул каталог. Эң акыркысын көрөбүз десек, бул кнопканы басабыз. Басканда кайсыл нерсеге акция болуп атат, бул жерде чыгат. Бул жерде эгерде биз бирден ачабыз десек, ушул кнопкаларды колдонот экенбиз. Эгерде биз башка страница, мисалы үчүн, өзүбүз, мисалы, 75ке өтөбүз десек, мына жерде 75ти басабыз дагы, энтерди басып коебуз. Бизге 75- страницаны ачып берди. Да, бизде 17, 18- беттерде содержаниялар бар. Сиздер билишиңиздер үчүн, мына, бул жерде эмес экен, азыр көрсөтөм. Мисалы үчүн, бизге декоративная косметика керек болсо, кайсысын басышыбыз керек, гигиена керек болсо, кайсысын басышыбыз керек, баардыгы жазылган бул жерде. Мисалы үчүн, мага азыр уход за волосами керек. Бул 82- беттен башталат экен. Мен бул жерге 82- бет деп жазамын. Мына, краскалар. Бул функциянын эмнеси жакшы? Мына, көрүп атасыздар, двойной щелчок дейт. Биз бул кененирээк, чоңураак көрөйүн десек, эки жолу басып койсок, бизге чоң кылып ачып берет. Түстөрдү дагы даана көрүп алсак болот. Азыр мага бул жерде 535 шоколадный мусса деп, бул светлый каштан шоколадный краскасы керек. 535 коду 8916. Кайра буну жаап коебуз. Мына, каталогдун түбүнө 8916 деп жазабыз. Биз жазган тушь бул жерде турат, мына, көрүп атасыздар. Бизде азыр «Вместе дешевле» деген акция болуп атат. Бул жерде эгерде биз экөөнү алсак, ар бири 145 сомдон түшөт экен. Азыр бул жерде каталогдун баасы 189 болуп атат. Бирок бул жерде биринчи каталогдун баасы жазылат, кымбат баа жазылат, кийин промо акцияда өзгөрүлөт баасы. Мен бул аябай жакшы түс болгондуктан, мен дароо эле төрт түстү аламын. Мына, жаздык. Бизде ушул жерде, мисалы, суммабыз 1000 сомго жетип калды. Эми үчүнчү вариантты көрсөтөм сиздерге. Үчүнчү вариант бул быстрый заказ. Быстрый заказ: бул жерде эгерде сиздердин колуңуздарда каталог бар болсо, эгерде товардын кодун билсеңиздер, ушул жерден быстрый заказды колдонсоңуздар да болот экен. Бизде, мисалы үчүн, интим гель 8711. Бул жерде көрүп турасыздар, «Товар доступен только по автозаказу» деп чыкты. Демек, бул товар азыр бизде жок экен складда. Бул азыр аябай арзан келип жаткандыктан, бат эле калбай калатат. Бирок «Поступление планируется 28-сентябрда» деп турат. Демек, жакын күндөрдө түшүп калат экен товар. Ошондуктан биз азыр эле алып койсок болот. Мисалы үчүн, мындан эки штук. Жазып бүткөндөн кийин биз суммабыз сөзсүз түрдө 1000 сомдон ашыш керек. Эгерде 1000 сомго жетпей калса, компания бизге товарды каталогдун баасы менен берип коет. «Продолжить оформление заказа» дегенди басабыз. Баскандан кийин бизде бул жерде мындай товарлар чыгат. Адашып калбаңыздар, бул жерде хит болуп жаткан товарлар чыгат. Негизи эгерде сиздер муну көбүнчө бекер чыгыптыр деп туруп таңдап алышат, анча мынча консультанттар адашкан. Ошондуктан бул жерде өткөрүп, «Продолжить оформление заказа» басып өткөрүп жиберебиз.